Жашооңду өзгөрткөн 3 китеп. Биринчиси, азыр билесиздер, Фаластин маселеси. Ошол жердеги Абед Саламанын жашоосундагы бир күн деген, бул англисчеси бар. Англисче окуп атам, кыргызчасы барбы жокпу билбейм, орусчасын да билбейм. Бирок бул өтө күчтүү, детально жазылгандагы ар бир точкасы, ар бир топтому өзгөчө сизге дем берет, күч берет, аракет берет да. Муну окушка аракет кылыш керек, окуш керек. Андан кийинкиси Адам адеби. Устаз Абдышкыр Ажы Нарматов жазган, Аллах разы болсун устаздан, өтө күчтүү жазган. Ошо бизге адеп эле жетишпей атат азыр. Бизде күч бар, байлык бар, бирок адеп жетишпей атат да. Ошол маселени устаз өтө терең мындай байкап, азыр жаштарыбызга, чоң кичине бардыгыбызга жетпей аткан адеп деп, адам адеби деп жазып чыккан. Ар бир адам бул нерсени окуш керек, сөзсүз окуш керек да. Ал эми үчүнчүсү, сиз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын сөзсүз түрдө окуп чыгышыңыз керек. Ал азыр кыргызча китептер да өтө көп чыккан. Ошолордун бирин тандап, талдап, өтө күчтүү деңгээлде окушуңуз керек. Пайгамбардын өмүр таржымалы сиздин жашооңузду өзгөртөт. Ар бир кадамы сизге таасир берет, урматтуу мекендешим. Жашооңду өзгөрткөн 3 китеп, буларды окуп чык.